Assalamu alaikum. Урматтуу мусулмандар, урматтуу достор. Бүгүнкү сөзүбүз салам айтуу жөнүндө болот. Мусулман киши ассаламу алейкум деп саламдаш керек. Алик алган киши ва алейкум ассалам деп жооп бериш керек. Мааниси Аллахтын сизге саламы болсун. Саламы деген тынчтыгы, саламаттыгы болсун деген сөз. Анан уккан адам дагы ва алейкум ассалам, сизге дагы Аллахтын саламаттыгы болсун деген сөз. Аллах Тааланын 99 сыпатынын бирөөсү ассалам. Анан мына Асхат Осмонов иниме келди окшойт, бир аз молдолук, агалык насаатым. Негизи эле мен жанагы ырчыларга, жана башка кээ бир дин жагынан мындай жолдон тайып бараткандарга эскертип коем. Маданияттуу түрдө интрига жаратпастан мындай эле эскертип коем. Кулагына жетсе жетти, жетпесе жок. Асхат Осмонов иним, сен аябай патриот, кыргыз үчүн күйгөн, жакшы жигитсиң. Мен жеке пикирим ошондой. Аны сен жакын каралыкта көрсөтө алдың. Бирок бүгүн кече кыскасы бир пост жазбысың. Посттун мааниси, эмне кылган ишиң, эмнелер менен байланышканың мага кызыктырбайт. Мен диний көз караш менен бир эле ассаламу алейкум деп саламдашпастан сен шалом алейхем деп жазбысың. Шалом алейхем. Дүйнө жүзүдө бир да мусулман мынтип саламдашпайт. Союзда тили катып калып, такыр орус болуп калган кыргыз деле ассаламу алейкум, со алейкум дейт. Керек болсо теги Орусиянын, Монголиянын президенттери келсе, биздин аскердин жанына туруп, салам аскер деп, салам деген сөзгө тили келет бардык кыргыздын. Сенин тилиң кантип келбей калды салам деп жазууга? Ушуга мен түшүнбөй калдым. Шалом алейхем. Мынтип саламдашпайт да эч кайсы мусулман. Мунун мааниси бөлөк жака кетиши мүмкүн. Аллахтын атын жазганда негизи эле чиновник сен эмес, мэр эмес. Жогорку чиновниктер деле, алымдар деле, жөнөкөй адамдар деле бир диний маселеге келгенде аяр мамиле кылгыла, ыйык мамиле кылгыла. Мындай Аллахтын дини деп мамиле кылгыла. Дин ушундай нерсе, ага агартсаң өзүң агарасың. Аны каралайм десең өзүң карарасың. Ушундай нерсени биле жүргүлө. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга бир жөөттөр келди дагы. Ассаламу алейкум деди. Ассаламу деген жок. Ассаму. Лам деген сөздү алып салды ортодон. Ассаму деди. Бул деген өлүм, каргыш, жаман деген сөз. Анан пайгамбарыбыз ва алейкум деп койду. Силерге дагы ошондой деди. Айша энебиз айтты, сиз укпадыңыз алар эмне деген деди. Уктум деди. Ассаму деп айтты. Мен алейкум деп койдум. Силерге эмнени кааласаңар ошо деп койдум. Эгер ассаламу дегенде пайгамбарыбыз ва алейкум ассалам демек. Алар ассаму өлүм сизге деди. Пайгамбарыбыз ассалам деп да айткан жок, ассаму деп да айткан жок, унчукпай эле ва алейкум деп койду. Мага мени кааласаң ошону кайтардым деп койду. Ошондой таризде болуп кетпесин бул сөзүңүз. Эскертип коюу бизден. Эми мэрияда иштейт экенсиз. Мен бир машинамды бир туура эмес коюп койсом, же бир воротамды туура эмес кылсам, же бир мусорду башка жака төксөм, мэриянын адамы эмес, көчөдөгү тазалагыч эле бир киши, же айыл өкмөт, же кыскасы мэрияга тиешелүү бир киши келип туруп, мындай кылба десе, болуптур дейм. Ката кылыптырмын, макул дейм. Себеби мен аны билбейм, анын закон мыйзам кандай экен. Баш ийем агачы. Доктурга барып туруп эле могу дарыларды алып атам десе, бул дары сизге жаман, туура келбейт деп доктур кеңеш айтса, ошондойбу, кандай жакшы деп андан кеңеш алам. Аны менен биларман болуп, жок, муну гана сайышың керек. Могу жүрөгүмдү монтип гана сен операция кылышың керек деп доктур менен талашпайм мен. Мен кесүүм молдо. Андан бөлөк нерсени билбейм. Электрик келип туруп, могу автоматты сиз мондайны койуп алсыз, буну менен пожар болот десе, башкасын алмаштырып бериңиз, кандай туура келет деп ошону айтканын кылам да. Ошондой эле молдолор менен мындай молдолор акылат насаат айтканда ошону угуңуз. Мындан кийин ассаламу алейкум деп салам берип жүрүңүз, эркек киши болгондон кийин. Макулбу? Ушул нерсе. Мен сизге эч кандай бир жаман нерсе каалабайм, каршылашпайм. Ар бир постто, ар бир баянда, макалада мен диний көз назар менен карайм. Кайсы жерде кандай катачылыгы бар, ошону мен түздөп коюшка гана милдеттүү. Анын маңызы, саясатта эмне болуп атат, кимдер менен мамиле кылып атасыңар, шаарга кимдер келип кетип атат, ал силердин ишиңер. Диний жактан. Мына ассаламу алейкум деген башта саламдашууң сенин диний жөрөлгө бул.
ошол жерде ката туура эмеслигини мен сизге айтып койдум. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Бар болуңуз.